Өзбекстандын биринчи президентинин кызы Гүлнара Каримова жеке каттан менен Дубайга учуп кетти. Бул тууралуу Азаттыктын өзбек кызматы Каримова жайгашкан мейманкана өкүлдөрүнө таянуу менен билдирди. Бул маалыматты бир нече көз карандысыз булактар дагы тастыкташты. Буга чейин 1 октябрда анын кызы Иман Каримова атагандык делген Instagram аккаунтта Гүлнара Каримова Ташкенттеги үйүндө экендиги тууралуу билдирүү чыккан. 3 октябрда Каримова бир нече жеке күзөтчүлөрү менен бирге жергиликтүү убакыт боюнча 14:00 Араб Эмиратына келип, Дубайдагы эң кымбат мейманканалардын биринде жайгашканы белгилүү болду. Азаттыктын өзбек кызматына бул маалыматты Каримованы тосуп алып, мейманканага жайгаштырган бир нече киши тастыктаган. Кийинчерээк мейманкананын атын атагысы келбеген кызматкери Өзбекстандын мурдагы президентинин кызы чынында эле келгендигин ачыктады. Журналисттер Гүлнара Каримова жайгашты делген бөлмөдөгү номерге чалышкан. Гүлнара, бул сизби деген суроого аял киши ооба, бул ким деп жооп берген. Бирок кабарчылар чалып жаткандыгын билген соң трубканы коюп салган. Ал ортодо VIP кардарларга кызмат көрсөткөн бөлүмдүн жетекчиси мейманканадагы 5 люкс номерди чындап эле Гүлнара Каримова брондогондугун ырастады. Бирок ал конок Гүлнара Каримова экендиги тууралуу маалыматты четке какты. Силерди ишендирип коеюн, биздин VIP коногубуз Өзбекстандын жараны эмес, ал башка өлкөнүн жараны. Анын үстүнө ал президент Каримовдун туң кызынан алдаганча жаш, деди ал. Күн мурун өлкөнүн башкы прокуратурасы Гүлнара Каримова эркиндикке чыкканы тууралуу кабарды четке какты. Расмий маалыматтар боюнча Каримова ир өлчөмдөгү пара алганы үчүн 5 жылга соттолгон. Буга чейин Гүлнара Каримова салык төлөөдөн качуу, бөлөк бирөөнүн мүлкүн ээлеп алуу боюнча дагы айып тагылган.